конкурс. Башка байге Redmi Note 8. Жана кинотеатрга билеттер берилет. Ал эми шарттары оп-оңой. Кошунаны тандабай сериалынын каармандарына окшош үй бүлөңүздүн мүчөсүн сүрөткө тартып, Instagram'ga киргизиңиз. Жана албетте, Кошуна ТВ, Билайн КГ Instagram баракчаларына катталып, сүрөткө ушул баракчаларды белгилеңиз. Болду. Баарыңыздарга ийгилик. Слишком ли гоп ставка ловит СНРО? Не деген тұрасын? А, қандай атынай, жақшы ма? Хозяйка приезжает. Опухоль. Анда мен сізге шашпай, чайыңарды жібергіле, мен деген больницаға Микаға барып келе қояйын. Так давай я с тобой пойду, а? Нет, Володька, ты здесь лучше останься. Тура. А то сілер кино-пиноға андана әрекетіп қоласыңдар, ей. Взрослый человек. Пойдем, я просто провожу. Давай, пойдем. Мен деле куда сілер менен қошо құдағыйды провожу. Не, жоң айланады. Сағым не болды? Жоқ. Чекай, мен кәче Анара жән сумкасынан зарядка алам деп, қоқыстан диагнозын оқалып тұрмын. Месінде жара бар екен. Ой, чу? Толық түшінген жоқмын, ал жерде мүмкін бір ай, мүмкін бір жыл, екі жыл белгісіз. В общем, любой учурда өмүрү бүтүп калышы мүмкүн дейт. Кошумдаңды карап сен жамандапа, сөздөрүн жүрөккө сен жакын алпа. Кантай болбосун ал сагаттарын бай, жашо бергелет кошунаны таңдапа. Birinciden ıttımakın bolsun, hoşunda sen baktığı bolsun. Jakşı gündür aldı da ay ay. Wow, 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 wow. Wow. Oy balam, kandaysın ben. Küçüğüne geçirip kaldım, geçirip. Oy. Bilim bile kaldı da işte. Жүр. Мне өзіңіз ле келдіңіз бе? Әділет бошабай қалды, кино тартып атпайды. Рас ле алып тұр. Еми, іштесе тағы болмай. Қол шығады, деме. Әй, кел атшы! Деме ғана! Емір! Емір, болмашын! Әй, аяққа мес, бой аққа! Келісті! Қол шығады! Келдің! Қош келіпсің, қызым! Қайып шығышың менен қош келіпсің! Жаным дейсі! Жақшы болды! Әбіз сәме! Дақылы кетелек біз. Еме, Мека, қызым, сен жоқ бұлар мені аш қағылышты. Ой, чын еле. Бірақ бұлар жатқандан кейін тамағын ұрдап жеватым мені. Еме, Емір, жүре өкөз агарот суғарабыз жүрші. Менде тамақ бар олчу, газда жүрші. Мен түшіндім сенің неге маған жинің келіп отқанын. Ақырқы күндері саған көп көңіл бұрбай қалғанымды емес едім.
Кечир койчу мени. Айда экөөсүнүн ортосунда эчтеке болгон эмес. Болбойт дагы. Ал мага жөн эле жумуш жактан жардам берген. Мен сени сүйөм. Алияны төрөгөндөн кийин өзүмдү суу эмес сезип, кыйналып атканда жанымда болгон жоксун. Ошол үчүн башка кыздарды карап жүрдүм да. Мен сенин сулуулугуң үчүн эмес. Сен мага башынан баштап эле дем күч берип, мен койгон максаттарга сен дагы ишенген үчүн жактырып калгам сени. Мен үчүн дүйнөдө сен эң сулайымсың. Азыр эмес, конечно. Кичине кийинирээк. Тинч. Кана менин кызым? Ал сен жок үйдөн качып кетпеди. Эмма, ана реже унчукпай атса, демек ошондой болуш керек болоткандыр да. Өз айтпаса бизге эмне бар? Анын үстүнө мээрим ооруканадан чыкты жаңы эле. А балким жардам керек? Кантип айтпай жүрө беребиз? Володяга айтсакчы? Ошо, анан врачтар туура эмес диагноз коюп коюшту дейт. Операция жеңил өттү. Ия, Кудайга шүгүр ай. Тигил аябай коркуп жүргөм да, иши кылса жакшы болсо эле болду ай. Ооба. Биякта медицина бизге караганда чын эле өнүгүптүр. Ай, ооба да. Жакшы ай, тигил эме баягы врачтар берген тигил кагазымчы. Ошол бойдумо тиги сумкамда жатыптыр да. Анан чалгам кереги тийип калабы депчи. Кереги жок, Кудайга шүгүр. Мейли анда. Баса, Володя кандай? Ой, Володя жакшы жүрөт, көнүп калды. Рахмат ай, жакшы. Ладно. Я к вам подхожу к ней. Спрошу, в чем дело? И нежным. Анарочка. Анарочка, что случилось, а? Она плачет, глаза красные. И улыбается. Володя, без кичар там бербит. Адлит качкирик. Чын эле катуу ооруткан окшойт да. Анда эмесе биз улантабыз. Бүгүн бизде уюлдук оператор катылган. Бул уюлдук оператордон сиз 10 күн сайын телефондорду белеке утуп алышыңыз мүмкүн. Сиздердин жоопторуңуздарды күтөбүз. Сиздерге жардам иретинде маалымат бере кетейин. Жеңишке жетүү оп-оңой эле. Болгону Мой Билайн тиркемесин колдонуу керек. Байланыш үчүн адаттагыдай төлөмдөрдү аткаруу керек жана викторинанын суроолоруна жооп берүү керек. Мейли сиздерге дагы бир жардам болсун, стимул болсун. Сиз жапжаңы Toyota Camry 75 үлгүсүндөгү автоунаа утуп алышыңыз мүмкүн. Автоунаадан үчөө, үчөөнүн бирөө сиздики. Урматтуу угандар, убакыттын тардыгына байланыштуу биз интриганы созбой эле коелу. Билайн викторинасынан сиз телефондорду жана Toyota Camry 75 үлгүсүндөгү автоунаанын бирөөсүн утуп алышыңыз мүмкүн. Жылдызча 23-23 торчонун териңиз дагы жеңүүчү аталыңыз. Биз түз эфирдебиз, биз улантабыз. Жаным мен, сагынып кеттим го сени. Жаным десе. Мамасы келип жыргап калды. Чоңоюп калган. Ой, ой, ой. Токтот, токтот. Алия.
Алло. Алло, бұл әділет пе? Жоқ, әділет емес. А, сіз Мека оқшайсы, жақсы алып қалдыңыз ба? Рахмат. Әділет сіз жөнді айва көп айтшы. Айтып қойыңыз баға, бүгін келсе жақсы алмақ. Бүгін просто продюсерлерге жолықпақпыз. Әділет азыр қызымды тоқтатқан болшы. Анан барады, ә? А, мақұл анда, рахмат жон. Көрдің бе? Анда? Емкі сүйімкі барыңда өзім сағапан өшін сол бірі. Мұқтың бұл? Сен бе? Ола. Алияны ем қарай саған. Массовкаға жоқ, художка беріп қойым, ошы ғор қарап бершет. Әнің барың ғақтың біле оғансың? Режиссердің аяғымын да. Мақ, онында мен жұмышқа кеттім. Кетшінде келеме. Жақшы көрген сені. Еме. Еу? Айдайың асы салам айты. Мақ. Адик. Оу. Біз сенмен сүйлесейік деді керек. Не болып кетті шашып отырмын? Қысқасы. Мен барып солып келейін. Мека, сен барын ұл қалдың ба? Жақа, сенде мұндайын күт көрмесім. Мека, тоқтасың? Мека, тоқтасың? Мека! Мека, тұрамес үшін алдың сен? Ой, Тианочка, біз шу алдың бізді. Дары шу алдың. Емне олды саға, Тиана? Ана, леже, мен барым білем. Емнені білесің? Ты понимаешь, что ты должна была мне все рассказать, а? Что рассказать? Как что? Мама, сразу ли айтпайт білеңіз ма? А емне не? Біз барын білеміз, апа. Емел бөді, емнені білесіңер. Емнені білесіңер, мағадар айт қылыш? Кечір қой, ғач мені. Чынды мен найға қорқып кеттім. Ой, түшінем алтыныңыз. Надо же с интернета объявление снять. Какое? Ну как? Я же почку хотел продать, чтобы тебе жизнь спасти. Мало еще тебе мясо, ай! Маса, телевизор ты гуешь? Чай вон не уду. Саламас бай. Айтыңызшы, ұшыл шайлауды кем ұтатты ойлайыз? Так, емі ең башқысы елдің қамын ойлығын, ел үшін іштеген партия болса ле болды? Шол жеңіш болады. Сіз әнді үшін жалғыз келдіңіз. Башқа кандидаттар жуайлармен келісті ғой. Емі мен өзім туғандарымды, тем бойлы жуайымды келіп, мен үшін башқа партия үшін шайлап қойдап айта алмаймын. Кені аларын өзілерін ұқығы бар, таңдаусы бар дегендей. Аларын таңдаусын сыйлас керек. Сондықтан, емі, кеш-кешейін. Е, сен, туаса аратыр тұрмайсың бе? Рахмат. Шеф, мен кете берейін, дағы екі жаққа интервью беремекін. Ой, игілік. Давай, давай, давай. Алло, Жака. Бар келісті бе? Все, анда мен аз барам, ә? Аташка келді ғоу. Бұйырса мен кином. Құттықтайым, Джон. Мен үш сарым ғо. Қыз Милиан жоқ ба? Милиандың кішіне. Сен сағым.
Aldım. Cırı tortmayın çeşitlisin. Köp olacaktı adamlar. Köp? Kimdir var? Bari gelişken bu uçuttuğu. Cama minen abay da gelegen. Ya ayalların okut etkin be. Hadi. Ama niye gelişiptir? Birinciden bari sujun tip çoğulu oturgan oska men ötü razımın. Ekinciden bizde bir mesele var. Erten sot bulutu. Alcırda Cuma'nın canı uçunda öyle bizden kvartiralarda meselesi çeçilet. Anan emin kança yıldan beri koşuna olup çoğu cürgünge biz öte yakın olup kalktırırız. Uşunduktan bu sottu biz sözsüz otu alışımız gerek. Bizki yardımga uçurunda prokuror olup işteyen yüristi çakırıp koyuyorlar. Usat ettin isterim. Lan Joe, ben emez. Al bir yakta. Kim Roza? Buna yürüst. Ben cağırılan uçu. Salamat sar, kandı sar. Ben ertenki sot kızlarga jardam bireyin dep geldim. Başlayalım. Şu hiç gelmez buralara. Tamam. Ondan iyi olur desin. Çaktı. Yaşlıya var. Ne var yaşlıya? Tokundan mı? Normal olur. Ордыңардан тургула, сот келетат. Отуруңуздар. Сот иштерин баштайбыз. Анан ким күнөөлүү айланайындар? Мына ич алды, ичкенден үй дүрттөп салды да айланайын. Мен билип-биле турам, мен билбеген балекет жок айланайын мына. Ай, булачы, бул ушундай акпак иштер, булатты камаш керек, камаш керек. Андай жок, андай жок. Акчы бул мен. Оңой өтөлө, алмакпай, жөнө кишин жок. Тынчтангыла. Улантабыз. Күбө болгон кошуналар чакыргыла. Диана, сен Жоманы башында эле дароо коргобо. Биринчи өзүңө жакпаган нерселердин баардыгын айтасың, анан аягында бир аз эле мактап коесуң. Булардын үй бүлөсү бизге кошуна болуп көчүп келгенде, башында чындыгында мага вообще жаккан эмес. Анткени майда чүйдө нерсе үчүн скандал постоянно. Каяктагы колхоздор менен кошуна болуп калдык деп, качан көчсө экен деп кыялданчумун. Бирок кийинчерээк жакын таанышкандан кийин алар жакшы адамдар экенин билдим. Жома, например, үлгүлүү күйөө, кыздарына боорукер ата. Лично я Жоманын өрткө тиешеси бар экенине ишенбейм. Потому что алар үчүн кыздарынын коопсуздугу эң биринчи орунда. Анда эмесе кийинки күбө Жусупов Абай чакырылат. Абай залда отургандардын баарын боорун ортушуң керек. Бирок эң негизгиси аша чап. Акыл бул. Эмне эле болуп атасыңар ай? Жоманы жоңой кылачы ай. Жашоосу и так эле кыйын мунуку. Аялдын үч кредити бар. Болду, болду, болду. Рахмат. Платочка барбы? Анаржи, сиз Жоманы коргомуш болуп туруп, хозяйканы жамандап баштайсыз. Акыл бул, сүйлөштүк. Силер бизди кайра-кайра эле сотко чакыра бересиздерби? Экспертиза бүтсө, страховая компания ремонтту өзүбүз эле жасап беребиз дешти го. Ал эми моорик аял буларды дагы страховой компанияны дагы дан бир мындай акча өндүрүп алсам эле деген ою бар. Эң негизгиси сотту баарыбыз туш-туш жактан тажатышыбыз керек. Кыдыр, мен сени көп сүйлөйт деп уктум. Ким айтты? Эми ал маанилүү эмес. Негизгиси сотту тажатып, жүрөгүнө тийгизген сөздөрдү айтып берсең эле ошол болот. Сүйлөштүкпү? Жарайт.
Aşar yolu bile gayrı ile turuz bir koçuz. İlgeri Risa Hanım, buna. Biz bir zaka gitken de ayıların arzanı böyle ölçüştap etsen, ben gelmeyeceğim sütüm verip, ayıtı gelip, çöğüm verip, sosum verip, sütüm sağa koyayım, sütüm sağa çıkmaz. Allah Allah, sen kamu yapma, çöğüm ne gizli çeğen. Kimin çöğü böyle olsa, o şunu çoğu çap, cük dört maşını gel. Alpar cik bırakın geçeyin de yerimizde bize ayıldan misal. Platforma tüflü. Teknikinde çok olsa, anıkını alıp geçimin degen de, satı alı degen çok öyle de. Anan buna, yol dostum. Men çoğumağa törtüncü yol çoğulukkanda. Ya eme misalı, çalpı boyakta duran koşunaların adından aytkanda, bu eme öyörtsörse örttönsün, kişi örttönmösün de. Adilet, sen çoğuman oşol günü görgüm de aytasın. Ört köçeyin biraz murun ile görgüm de aytışın gerek. Mağa aytıştı o sen, jakşı aktör de. Ne oldu? Men üy bülömenin seyildeyin çıkkam olçum. Anan biz kayra gelatkanda çoğumanı görgüm biz. Ошол вакта Жомо магазинге кирип бараткан, а өрт болсо ошо ошондо башталган. Эгер де өрт ошондо башталып, а Жомо магазинде болсо, значит, анын ал жакта катышуусу жок. Жомо күнөлүү эмес. Мэрим, сен соттон бардыгын таң калтырышың керек. Эгер де мен жашоомду адилетке жоопбасам, анда мен Жомого эле тийомок. Барыңыздарга салам. Мен Бектур Усенов. Сиздер эмне себептен кадрда менин бутум эле көрүнүп турат деп сурасаңыздар, анын себеби мындай. Мени сиздер дагы далай жолу көрөсүздөр. А Леондун керемет бут кийимдерин жок. Анын үстүнө Леондо 31 августка чейин арзандатуулар болот. Ал эми азыр менин мыкты актёрлук оюнуман рахат алыңыздар. Биз бардык тараптарды уктук. Эми акыркы сөз айыпталуучу Жомарт Салморбековко берилет. Мен Жома, мына. Көп нерсе сенин колуңда. Аларды ишендире алдашың керек. Аялың айтты го ошол нерсени жакшы билет деп. Мен эчтеке дей албайм мен. Сот жыйынтык чыгаруу үчүн жарым сааттык тынуу жарыялайт. Жума, сагым эмне болду? Мен алдагым келген жок. Мен мынтип жашай албайм. Мен жаңы жашоо баштагым келет. Мурунку жашоомдо мына итагер элдин баарын алдап жүрүп, эч кандай жарыган жокмун. Мейли кыйналайын, мейли мага оор болсун. Зато менин абийирим таза болот. Мен өзүмдүн күнөөлөрүм үчүн, каталарым үчүн мойнум менен жазамды алганга даярмын. Ордуңуздардан туруңуздар. Сот келатат. Отуруңуздар. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын Кылмыш Жаза Кодексинин 238-беренесине ылайык, өрт коопсуздугунун эрежелерин бузуу боюнча Салморбеков Жомартты сот экспертизасынын жыйынтыгы боюнча күнөөсүз деп тапты. Себеби өрт очогу башка квартирада болгону аныкталган. Чечим кайра карап чыгууга болбойт,
Ушуну менен сот иши жабык деп жарыяланат. Бул Жома эмес. Жомарт Самурбекович. Жомарт Самурбекович. Утуктум. Эми утур эми, эми утур. 22. 10'dan 7'nin biri. Kuttayım, gel be. Ben de daha jakışa kız var. Ben de bir yaka jöngülgün yokum. Skarabiyana bağlı. Ben de sottan aktalıp, bugün ütüp çıktım. Stop, tiha. Tost. Tost. Bizdin jeñişimiz menen, anan Jomart Salmarbekoviçtin sottan aktalıp çıkışımız. Çıp koyuyor ne? Şef, tenderlerden büt vardı. Bizdik gibi olsun menen. Biznesiz önlük ölçü menen. Anan şef, siz için büt... Opsi, ciltler. Büt parası gülüçka, sen için. Hurra! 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 Dağı bir kişine cumuşlar var ne gizli. Dağı çıdap koysun. Kalas bak ya, süleş köle böyle. Mayram ne öğrendi az batıl ya? Tınçlık mı? İtetik ne de otacak? Smuslu tender, smuslu biznes. O şimdi zorşan için ne şaylı o kattandık bilek. A elgi vergen o odalar ne oldu? Joma, это реклама. Реклама. Биринчи өзүңдүн чөнтөгүңдү толтурасың. Анан кийин эми буйруса бир нерсе беребиз. Шеф. Шайлоонун алдында көп убадалар бербедик элдерге. Кыйынтабыз деп. Анан аларды качан аткарабыз? В смысле, эмне болуп калды ошондо? Кимди эле баарисе тутасың? Болсо беребиз да. Шеф. Биздин максаттарыбыз башкача экен. Siz başkaça ölüyorsunuz ki, ben başkaça, ben gete vereyim. Kayaka? Ben onda icaman işleri karlaş çıkacaktı. Gönlüne yürüyün, şef. Doktor, dur. Sen özünde, apa bakayımda öyle otasın. Sotta emne için tutkanını bilesin be. Özüne nezeli, kutu aldın be. Kandaca. Короче, ал менин кишим. Бирин сал убак таппай. Жок. Экспертиза боюнча шалаакылыктын айынан ошолордун үйүнөн өрт чыкты деп чыкты да. Ай, койчу. Өткөндө мэрдин баласы деле мас болуп алып кишини тебелетип кеткенде. Каш кабагымды эле чечип койгодум беле. Сага чыкпа када. Биринчи жолу болот эле. Мен болбосом отурмаксың азыр. Башыңды тырмап. Билайндын викторинасына катышып, 10 күн сайын смартфон утуп ал.
көп смартфондорду утуп ал. Байланыш жагызмат үчүн теле. Мой Билайн тиркемесин колдон. Викторинан суроолорна жооп берип, упай топтоону улантып, жапжаңы Toyota Camry 75'ке ээ бол. Жылдызча 23-23 торчон терип, утушка ээ бол. Жок, биякта жөн эле тургам бир сааттай. Жумушта эмесиңби бүгүн? Жок, ал жактан чыгып кеттим. Жаңы жашоо жашайын деп. Агитация деп болот го? Жаңы жашоо. Жаңы чын. Жаңы жашоо жашайлы деп атам. Анан мен ойлонуп көрдүм да, мурун жаңы сүйлөшүп жүргөндө сүрөткө аябай көп түшүп экенбиз да. Анан сүрөттөрүн бардыгы жоголуп, анан кээ биркилери баягы квартирадан, квартира өрттөнгөндө өрттөндү. Аларды күйүп кеткенге чейин эле жок кылган. Ошондуктан менден сага сонун белек. Биздин сүрөттөр. Жакшы күндөр болчу. Бирок экөөбүздүн ортобузда жаман күндөр ашып кетти го. Диан, мен билем мурун сага келе берип, мурункудай жашоо болот дей берчүмүн. Бирок мен туура эмес айтып жүрүптүрмүн. Давай жаңы жашоо курабыз. Жаңы жашоо, жаңы сүрөттөр менен. А буларчы? А булар... А буларды унутуп коелу. Ата сонун белек болуптур. Жок. Бул сүрөттөрдөн тышкары дагы башка белек бар. Колуң берсең. Макулсуңбу, Диана? Жок. Диана? Жок, Абай. Өзүң да ойлонуп көрсөң, канча жолу оруштук, канча жолу жүрөгүмдү ооруттум башкалар менен жүрүп. Балким, биз просто чогуу болбошубуз керек. Тигиле эми биякты карап жок, эми сиз которуп келбесеңиз мен ошо ай тигилерди карасыңар. Кандайсыңар ошонолор? Алыстан эле кайсы влюбленная парочка деп коем. Ой, жакындан эле влюбленный парочкабыз. Моякта турганча жүрүп тете коруп турганчы карчы тетиңиз звездаларды ырчыларын бар ошол жакта жүрөт. Ой, ал звездаларды эмне кыласыңар? Жан уста интернет звезда турбайбы биякта? Адилет өзү каякта жүрөт? Тигине ошолор менен сүрөткө түшүп атпайбы, тигине ар жагында турат. Все, анда силер кире бергиле. Азыр кино башталат, ордуна отура бергиле. Спасибо за возможность. Да, пожалуйста. Алло. Жок, мен бош эмесмин. Кошуна конокко чакырган. Оо, биякка чыгып алып, бошойм анан, барам. Эй, тети, звезда менен мени сүрөткө тартып койгулачы кудагый. Кайсынын жанында? Тигине ошо адилеттин жанында турбайбы? Кочо эле айын, ошо артист мага жакпайт ай. Эмнеге? Ойнон болгон кинолордо эле жүрөт го, жакшы жаманына карабайлычы.
Эми, силер кире бергиле, азыр уже орун алып отура берсиңер. Мына түз барып тур. Болобу? Жүр, баскыла, баскыла, баскыла. Жүргүлө батырак. Эми ал. Азыр башталат уже кино. Ала кел. Пойдём туда. Сейчас. Жүргүз. Атам он жөндөкү салып турасыз, анан алам э сизден. Макул. Аркы жаны, солго, солго. Диана, мен бул фильмди бир жерден көрүп калдым. Если честно, мен да. Мария, площадкада өзүңө бир кызыктар болбойбу? Мына ачкыч. 4-нчи этаж. Буюмдарыңарды алып чыгышайынбы же? А, жок апа, биз өзүбүз эле. Анан мен алып чыгышмак белем. Ушунчалык эле стерва. Шүнсөң, барды карап бизге тур ойну. Кандай болбосун? Деп ал. Я гарат сау шомлукты татышмыз. Уэ. А сен ордуңга бир кыз ойноду деп ко. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day, no matter what anyone does or say. I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm going up. Раз, раз. Бардыңыздардын келип бергениңиздерге чоң рахмат. Бул менин биринчи кином. Мен бул кино сиздерге жакты деген ойдомун. Бул тасманын үстүндө чоң команда иштеди. Съёмочный группага рахмат. Анан актёрлорго рахмат. Анан бизди туура түшүнүп, анан бизге колдоо көрсөткөн үй-бүлөлөрүбүзгө рахмат. Анан азыр залда бир киши отурат. Мен өзүм кичинекей кезимден бери апам жок чоңойдум. Бирок ошол апам жоктугун билгизбей бизге татыктуу тарбия көрсөткөн, мени ушундай даражага жеткирген бул менин атам. Сиздердин кол чабыңыздар менен атамды сахнага чыгарып алсак. Не дейм мен? Азыр айтам, туруп туруңуз. Акыркы убакта атам бир аз жашарып кетти. Буга себепкер болгон бул Роза эже, сиздердин кол чабыңыздар менен Роза эжени дагы тоз алсак. Роза да келди беле. Ооба, мен чакырып койгом. Билесизби, Роза эженин колун сурайын деп атпадыңыз беле? Ошол убакыт азыр келди. Эй, сен чиндисиң бе? Элдин көзүнчө сурамак беле мый? Аны деген үйлөнүп эле өзүнчө айтмакмын да. Жок, азыр сураңыз ата. Анын үстүнө шакек да жок да. Чүнтөгүңүздү карасаңыз. Болбойт, уят дейм. Элдин көзүнчө ушунча кишини. Ата, ушул жерден азыр. Сурасы элеби? Эмме? Чонтучу. Роза, сен 47 жаштагы курсагы бар мурутчан кара кишиге тийгенге даярсыңбы? Даярмын. Thank you.
әділетті келі. Біздің жаш оны өлі кино қылып тап қойғасың ғой. Киноң бар өлі жаш адын алып тапады. Андай болсы, ен киноң дөчі. Мені сақтынаға шығар бана, бір өн үші. Бірді жене қылдырып қойшы. Алады әтсайтып кешіне кетеді. Алады әтсайтып кешіне кетеді.